Берүүстө улантабыз достор, бизге келген кийинки конокторубуз бар, музыкалык конокторубуз. Бизде бүгүн конокто Жеветова. Саламатсыздарбы? Кутман таң. Саламатсыздарбы? Саламатсыздарбы? Куш келипсиздер. Көргөнүңүзгө абдан кубанычтабыз. Мана абдан жакшы. Эртең менен таң эрте туруш кандай болду? Оңой эле болдубу? Бүгүн абдан оңой болду. Негизи биз ушул жумада багы жетекчилик тууралуу сүйлөшүп атабыз да. Жана сиздердин топто жетектеген Кенже эже экенин да билебиз. Кенже эже кандай жетекчи? Абдан мыкты жетекчи деп айтсак жаңылышпайбыз ушул күнгө чейин ушул бизди ушул убакытка чейин ушул деңгээлге ушул уровенге алып келген кенжем. Эфирден пайдаланып терең ыраазычылык билдиребиз кенжеме. Абдан мыкты жетекчи, бир сөз менен айтканда жетекчи деген сөзгө татыктуу жетекчи. Мына ушундай жакшы, ал көрүп атат окшойт азыр эфирде. Анда эмесе сиздерден бир музыкалык чарманы сураналы жалпы көрүүчүлөрүбүз үчүн. Кайсыл чарманы аткарып бересиздер? Жалпы кыргыз элибизге бардык көрүүчүлөр үчүн кыргыз классикаларынан издейм сени. Сонун болот. Yalvıraktı dönümde